Салам, достор, кандайсыздар? Мен бул сайтка 9 доллар салып алдым. Акча салыш үчүн бул жерге кирип, анан ушул жерден адрести копировать этип алып, анан ушул адреске биржалардан же болбосо крипто кошелектордон акча которосуздар. Анан ал 1 же 3 мүнөттүн ичинде акча келип түшөт. Андан кийин салган акчаңыздар, VIP тариф, канча акча салсаңыздар, бул жерге пайда болот. Андан кийин сиздерге мындай болуп VIP ачылат. Азыр киребиз буга, кирип задание аткарабыз. Биз азыр VIP 1 тариф сатып алдык, 9 доллар бар. Буну басып, анан бул жерди басып, заданияны аткарып алабыз. Аткарып алгандан кийин биздин балансыбызга, мынакей, 9 доллар алынды дагы, 1 доллар 44 цент пайда болду. Эми ушул акчаны чыгарууга коебуз. Акча чыгарыш үчүн бул жерге 1.44 деп жазабыз, бул жерге TRC20нын адресин алып келип коебуз, бул жерге пароль жазабыз, анан confirm ду басабыз. Мына, достор, баардыгын жазып алдык, эми confirm ду басабыз. Мына, успешно кетти. Азыр бул жака кирип, бул жерден көрсөк болот. Бул жерде 9 доллар салынганы турат, бул жерде 12ден 1 мүнөт өткөндө 1 доллар 44 цент чыгарганыбыз турат. Бул жерде биздин Траст Валлетке 1 доллар 44 цент түшкөн, түштү, 128 сом болот экен. 12ден 1 мүнөт өткөндө биздин Траст Валлет кошелегибизге түшүп келди. Мынакей, бул жерден да көрсөңүздөр болот. Ушул сайттан чыгарып алдык. Эми VIP тарифтери боюнча 9 доллар салып, күнүнө 1 доллар 44 цент иштейт экенбиз. 50 доллар салып, күнүнө 8 доллар 25 цент иштейт экенбиз. VIP 3 тарифинде 150 доллар салып, күнүнө 24 доллар 75 цент иштейт экенбиз. 350 доллар салып, күнүнө 59 доллар 50 цент иштейт экенбиз. 850 доллар салып, күнүнө 148 доллар 75 цент иштейт экенбиз. Ал эми андан кийинки тарифте 2000 доллар салып, күнүнө 350 доллар иштесек болот экен. Бул жака түшсөңүздөр, калган дагы тарифтер бар. Ар биринин өзүнө жараша ценасы и өзүнө жараша күнүнө иштей турган проценти бар. Кирип таанышып чыксаңыздар болот. Бул жака акча салып иштегендиктен риск бар, ошон үчүн мен 9 доллар салып, 1 доллар 44 цент иштеген гана тарифти сатып алдым. Анан могу теям деген жерге кирсеңиздер, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды копировать этип аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч линиядан акча түшүп турат. Биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат. Биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат. Командадан дагы жакшы пайда түшөт, ошондуктан команда түзгөнүңүздөр дагы жакшы. Андан тышкары, бул жерден эгерде суроолоруңуздар болсо, админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап алсаңыздар болот. Ушундай, достор, сайт ушундай. Эгерде пароль алмаштырыш керек болсо, ушул жерден алмаштырасыздар. Ошондой. Өзүңүздөр көргөндөй, бул сайтка дагы акча салып иштейбиз, ошондуктан риск бар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Могу подарканы бассаңыздар, эгерде артыңыздарда адамдар 80 доллардан өйдө акча салса, ушул сандыкчаны ачканга уруксат берет. Ачканда ушунун ичинен бонус катары сиздерге доллар түшүшү толук мүмкүн. Ушундай, достор. Албетте, риск бар, риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Бирок эми риск дегенде канча иштешин билбейм. Мен дагы бул жака өзүм акча салып иштейм. Эгерде кимге кызык болсо, описанияда ссылкасы болот, кирип иштесеңиздер болот. Бирок риск бар экенин унутпаңыздар, эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ошол, достор, тынч болуңуздар, бар болуңуздар, аман болуңуздар.